Достор, кандайсыздар? Дагы бир жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз 20 доллар салып алдык. Азыр бунун ичине кирип, бул жерди басабыз. Басып, задание аткарып атабыз. Азыр түшкөн акчаны withdraw басып, чыгарууга коебуз. 6 доллар 20 цент түштү. Вверх 20 центинде чыгарам. Мына, достор, 6 доллар 20 цент түшкөндө мен бул жерге 2 доллар 20 цент деп жазып койдум. 6 доллар 20 цент жаздым. Бул жерге Биткеттен адрес алып келип койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm басамын. Акчаны чыгарууга койдук. Азыр түшкөнчө мен тарифтер боюнча тааныштырайын. Мынакей, бул жерде VIP деген бөлүм бар, ушул жерди бассаңыздар, көрөсүздөр. Мисалы үчүн, бул жерде күнүнө 52 центтен иштесеңиздер болот экен. Андан кийин күнүнө 2 доллар 10 центтен иштесеңиздер болот экен, 8 доллар салып. А биз алган тариф, VIP 2 тарифи, 20 доллар, күнүнө 6 доллар 20 центтен иштеп, общий мен 744 доллар чыгарып алат экен. Ошондо бул сайт 4 ай иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 78 доллар турат экен, мында күнүнө 20 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 185 доллар турат экен, күнүнө 53 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 390 доллар турат экен, күнүнө 113 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтерди дагы карап чыксаңыздар болот. Биз ушунун ичинен VIP 2 тарифин алдык. 20 доллар салып, 6 доллар 20 центин чыгарууга койдум. Азыр түшкөндө көрсөтөм. Анан, албетте, достор, бул жерде өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздар аркылуу да иштесеңиздер болот. Үч линия менен төлөп берет, ошол жагы жакшы. Мынакей, биринчи линиядан 13, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, анан ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар болот. Анан дагы акча салыш үчүн, мынакей, бул жерди басып, USDT TRC 20, USDT BEP 20, Трон, BNB түрүндө салып алсаңыздар болот. Мен көбүнчө ушул сетти колдоном, себеби көп биржадан бекер салсаңыздар болот, комиссия төлөбөй. Анан бул жер аркылуу группасы бар экен. Анан бул жерде 24 саат бою жооп бере турган админи бар. Админ менен дагы кирип, кенен маалымат алсаңыздар болот. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Ушул, достор, биз азыр көрөбүз. Бул жерде 19.04 ай 2025-жылы 21ден 57 мүнөт өткөндө 6 доллар 20 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 6 доллар 20 цент биздин баланска келип түштү. 2025 жыл 04 ай 19у 21ден 57 мүнөт өткөндө түштү. Бул жактан да 57 мүнөт өткөндө чыгарган экенбиз, 20 секунддун ичинде түшүптүр. Ушундай, достор, азыр төлөп жатат. Биз бул сайтка 20 доллар салып алдык, анан 6 доллар 20 центтен чыгарып алдык. Дагы 2 күн чыгарсам, өзүм акчамы актап алат экенм. Андан кийин пайдага иштейт экенм. Албетте, сайт иштеп турса. Риск бар, достор, рискке даярдар иштеңиздер. Риск деген сөз кандай десем, акча жоготуп алышыңыздар мүмкүн. Ошого даяр болсоңуздар гана иштеңиздер. Болбосо карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Бул хайп сайттар, аябай проценти көп төлөп берет. Акчаңы актап, кошумча иштеп алышың да мүмкүн, актай албай калышың да мүмкүн. Ошол нерселерге даяр болсоңуздар гана кирсеңиздер болот. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.